Урматтуу Москвада эмгектенген мекендештер, сиздерге границага кирди чыкты жасоо зарылчылыгы жаралса, анда биз сиздер үчүн кызмат кылабыз. Күн сайын Казакстанга жолго чыгабыз. Барып келүү убактысы 1,5 күн. Сиздерди тейлөө үчүн стажы жогору айдоочулар 7 орундуу ыңгайлуу Альфард унаалар даяр. Унада Wi-Fi сыналгы бар. Кол телефондорду кубаттоо үчүн шарттар каралган. Мындан сырткары жолго чыгаар алдында кара тизмеде бар жок экениңизди акысыз текшерип беребиз. Анан да границада жаралган көйгөйлөргө жардам колун сунабыз. Шашылып калыңыз. Байланыш үчүн телефондорубуз 8 968 402 42 72. Биздин дарек метро проспект Мира. Султанбаев, Кыргызстан сөз эркиндиги бар өлкө, бирок айрымдар аны кыянаттык менен пайдаланууда. Президенттин басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев социалдык тармактагы баракчасында өлкө башчысынын жаңы жылдык куттуктоосуна байланыштуу туура эмес маалымат тараткан агенттиктин дарегине карата билдирүү калтырды. Белгилей кетсек, Кактус медиа редакциясы президент Садыр Жапаровдун жаңы жылдык куттуктоосу храмакейге тартылып, арткы фонго баткендин борбору тандалып алынгандыгын жазып чыккан. Өз кезегинде Эрбол Султанбаев бул маалыматты төгүндөп, аталган редакцияны маалыматты тактабай, ишенимдүү калп айтуудан алыс болууга чакырды. Урматтуу Кактус медиа редакциясы, маалыматты тактабай туруп, ишенимдүү калп айтып, коомчулуктун башын айлантып жатасыздар. Силердин жалган маалыматка жарандардын бир бөлүгү ишенип алышы мүмкүн. Бул силер тараптан коомчулукка, окурмандарыңарга болгон жоопкерчиликсиз мамиле. Кыргызстан сөз эркиндиги бар өлкө. Тилекке каршы айрымдар ал эркиндикти кыянаттык менен пайдаланып, атайлап адаштырып, жоопкерчиликти унутта калтырууда. Ушундай калпты таратып, элдин башын айлантып, жоопкерчиликке тартылып баштаганда дароо сөз эркиндигине басым деп чыгасыздар. Же сөз эркиндиги деп эле жалган маалымат тарата берсе болобу? Ар бир ЖМКда маалыматтын чын жалганын тактап алуу мүмкүнчүлүгү бар. Биз сөз кылып жаткан басылма аны ойлонгондой эмес окшойт. Дайыма айтып келем, сөз эркиндиги калп айтуу эмес, бул эң биринчи кезекте коомчулук алдындагы жоопкерчилик, деди ал. Булак кабар кежи. Бүгүн Кыргызстан КМШнын төрагалык кызматына киришти. Бүгүн 1 январда Кыргызстан көз карандысыз мамлекеттердин шериктештигинин төрагалык кызматына киришти. Бул тууралуу маалымат КМШнын аткаруу комитетинин сайтына жарыяланды. 2022 жылдын 14 октябрында Астана шаарында өткөн КМШ мамлекет башчыларынын кеңешинин чечими менен 2023 жылы шериктештикке төрагалык кылуу Кыргызстан тарабынан бир эле учурда мамлекет башчыларынын кеңешинде, өкмөт башчыларынын кеңешинде, тышкы иштер министрлер кеңешинде, экономикалык кеңеште, өкмөттүн ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнүн кеңешинде жүзөгө ашырылары белгиленген. Анда Казакстан менен Россия тең төрагалык кылары айтылган. Аткаруу комитети Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров Астанада өткөн КМШ саммитинде Кыргызстандын төрагалыгынын артыкчылыктуу милдеттерин жарыялаганын эске салды. Кыргыз тарап төрагалык кылуу учурунда КМШга мүчө мамлекеттердин ортосундагы коңшулаштык жана ишенимдүү мамилелерди чыңдоого ар дайым чоң көңүл бурат. Климаттын өзгөрүшү, экология жана жаратылыштык коргоо маселелери, туруктуу өнүгүү маселелери, коопсуздук жана туруктуу өнүгүү суроолору менен бирге артыкчылыктуу маселелерден болот. КМШ өлкөлөрүнүн ортосунда бир катар тармактарда транспорт, коммуникациялар, миграция саясаты, маданий-гуманитардык кызматташтык, эл аралык демилгелерди жана мамлекеттер аралык программаларды ишке ашырууда, өнүктөштүктү колдоого жана өнүктүрүүгө күч аракеттерди багыттоого аракет кылат. Булак Спутник кежи. Сүйүнчү. Кыргызстанда жаңы жылдын биринчи суткасында 298 бөбөк төрөлдү. Кыргызстанда жыл жаңырган соңку бир суткада 298 ымыркай төрөлдү. Алардын 165-и эркек балдар болсо, 133-ү кыз бала. Бул тууралуу саламаттык сактоо министрлигинен билдиришти. Жаңы жылдын эсебинен биринчи болуп ымыркай Ош шаардык перинаталдык борборунда жарык дүйнөгө келди. Ал 3 килограмм 300 грамм салмакта, бою 51 сантиметр болуп төрөлгөн эркек бала экенин айтышты. Ошондой эле саат 12:05 Ысык Ата районундагы төрөтканада салмагы 3 килограмм 450 грамм, бою 51 сантиметр болгон дагы эркек бала. Ал эми Сокулук районунда саат 12:10 салмагы 3 килограмм 175 грамм болгон, бою 51 сантиметр кыз төрөлгөн. Бишкекте жаңы жыл түнү жалпысынан 46 аял көз жарды. Ымыркайлардын 22-си эркек бала, 24-ү кыз бала экени маалым болду. Ошондой эле акыркы сутка ичинде Ош облусунда экиздер да төрөлгөн. Булак Спутник кежи. Белградда суу үстүндөгү клуб жаңы жыл түнү көчүп кетти.
Сербиянын борбору Белград шаарындагы суу үстүндө жайгашкан клуб жаңы жыл түнү суу астында калды. Бул тууралуу дүйнөлүк басылмалар жазып чыгышты. Басылмалар жазгандай, окуя кечээ 31 декабрь түнү орун алган. Окуяга күбө болгондордун айтымында түнкү клуб жайгашкан аянтчанын жарымы суу астында калган. Анда эвакуация иштери жүргүзүлүп, эс алуучулар коопсуз жайга чыгарылган. Кырсыктын кесепетинен бир кыз жеңил жаракат алды. Жеринде полиция жана тез жардам кызматы иштеп жатат деп жазышты басылмалар. Сербияда көзөмөл органдары тарабынан текшерүүлөр жүрбөгөндүктөн мындай клубтар кеңири жайылганы маалымдалды. Булак супер кежи. 31 декабрдан 1 январга караган түнү Украинанын баш калаасы Киев кайрадан Орусиянын армиясынын аба чабуулдарына кабылды. Украинанын аба күчтөрү орус тарап учурган 45 ирандык жанкечти дронун атып түшүргөнүн билдирди. Бул дрондордун 32си түн жарымынан кийин учурулган. Андан тышкары Украинанын ар кыл аймактарын Орусиянын 20 чукул ракетасы бутага алганы кабарланды. Украина армиясы алардын көпчүлүгүн атып түшүргөнүн маалымдады. Жаңы жыл түнү Украинанын көпчүлүк аймактарында сиренанын добушу угулуп турду. Киевде мындай эскертүүлөр 4 сааттан ашык убакытка созулду. Аба соккуларынын алдында Орусиянын президенти Владимир Путин жаңы жылдык куттуктоосунда Кремль Украинадагы дээрлик 11 айга аяк баскан согушун уланта турганын айткан. Украин лидери Владимир Зеленский түнкү чабуулдар башталгандан кийин Путинди майрам убагында аба соккуларын уланткан үчүн сындап, дүйнө жана Украина муну унутпай турганын билдирди. Ал жаңы жылдык куттуктоосунда украиналыктарга бир гана нерсени, жеңишти каалай турганын белгиледи. Булак Азаттык.